Президент Садыр Жапаров бүгүн Нарын облусуна болгон иш сапарынын алкагында жергиликтүү тургундар менен жолукту. Облустук администрациянын имаратында өткөн жумушчу жыйын аяктагандан кийин мамлекет башчы ал жакта чогулган адамдар менен жолугуп баарлашты. Жергиликтүү тургундар тарабынан контролдук кассалык машиналарды киргизүү, жол эрежесин бузгандыгы үчүн айыппулдун көбөйүшү, шаардын жана облустун инфраструктуралык көйгөйлөрү, ошондой эле жеке маселелер көтөрүлдү. Садыр Жапаров чогулгандарга салык жол жоболорун фискалдаштыруу биринчи кезекте ачык айкындуулукту жогорулатуу жана республикалык бюджетке салык жыйымдарын көбөйтүү максатында жүргүзүлүп жатканын, бул жаңы жолдорду, социалдык объектилерди курууга, эмгек акыны, пенсияларды жана жөлөк пулдарды көбөйтүүгө мүмкүндүк берерин түшүндүрдү. Көтөрүлгөн бардык маселелер боюнча тиешелүү түзүмдөргө тапшырмалар берилип, президент Садыр Жапаров аларды приоритеттүүлүгү менен чечүүнү тапшырды. ККМ боюнча мен пандемия күнү чогуу тапшырдым кабинетине. Сүйлөшөбүз, чечебиз, бирок эскерде болсун. ККМ болбой, ККМ болбой сайын биз салыктардын бардыгын толук ала албай атабыз. ККМ болбой сайын. Контрабанда менен алып келип туруп, базарларга чачыратып, таратып кетип калып атат дагы, анан патент кесип писайт этип иштеп атат. Миллиарддаган налог бизге бюджетке түшпөй калып атат. Анан келип кыйкырасыңар, мектеп салып бер дейсиңер, жол куруп бер дейсиңер, садик салып бер дейсиңер, светти кымбаттатпа дейсиңер. Мен анын баарын асмандан албайм да. Асмандан түшпөйт. Баарын контролго алышыбыз керек. Акыры барып бир 21-чи кылымдын жашоосуна өтүшүбүз керекпи? Өтүшүбүз керек. Угуп турбай, токтоңла, миш айтып дегиле. Казакстан, Өзбекстан, Россия бизден 15-20 жыл мурун эле өтүп кеткен ошол система. Биз дагы деле патент деп өзүбүздүн бутубузду өзүбүз түшөп алып келатабыз. Анан бул ККМдин бир жакшы жери 8 миллион сомго чейин оборот болгон жөнөкөй жарандар ушул жерде турган. Бир тыйын төлөбөйсүңөр. Ошону жакшы билип алгыла. Эч кандай бухгалтердин кереги жок силерге. Жөн гана саткан товарыңарга чек жазып бергиле. Анан силерге ким оттон берип кетип атат, ошондон счёт фактура талап кылгыла. Болду, бүттү.